Исхак Абсаматович, жана сиз бизге сын айтып, бизди анча мынча козутуп атасыз да, туурабы? Мен деле сизге айтып коеюн. Мен маалымат алдым. Мен мына кечээ налоговыйды текшерип чыкпадымбы, баарын текшерип атам, дагы да текшеремин. Сиз эле налоговыйда башчы болуп иштегенсиз, туурабы, Исхак Абсаматович? 14 ай иштепсиз. Сиз 14 ай иштепсиз, мен карап чыктым. 14 ай иштегенде, 14 ай тең сиз иштеген маалда план аткарылбаптыр, аткарылбаптыр. Мына, статистиканы алгыла. Налоговый инспекция, Министерство финансов, бүт маалыматты бергиле Исхак Абсаматовичке, бергиле. 14 ай Исхак Абсаматович иштеген маалда бир дагы ай план аткарылган эмес. 14 айда сиз иштеп турганда 5,6 миллиард сом план аткарылбай калыптыр. Статистиканы бергиле. Эме, Алмаз, уктуңбу? Конкретный колуна бериңиздер, караңыз өзүңүз. Ошондуктан ушундай эме кылаарда, жанагы сындардын алдында сынчынын сыңар өтүрү, эмне деп коет, сыңар өтүрү майлык деп коебу эле, ошонун сыңарында ушуну карап койсок. Урматтуу Исхак Абсаматович, мен сизди жаман адам деп айтпайм, бирок өзүбүздүн, биздин кылган эмгектерди ушундай бир выступление менен тебелеп, тепсеп таштабаң деген үмүттө да. Күнү түнү иштеп атат балдар, ушул жердеги жигиттердин баардыгы.